Salmat sarı olur. Ben oğul atamdı. Allah'ın salmatındı. Altın ay geldi. Salmat sarı. Börün atamayan buldur. Mana ayğa jakşı, sabakka daяр сыңарбы балдар? Жашоо даяр экен. Дагы балдар дагы күтүп тура алды балдарды. Саламатсыңбы жашоо? Анда эмесе сабагыбыз баштайлы балдар. Бүгүнкү биздин кыргыз тил сабагыбыз расписание боюнча 5-чи сабак болот, Ал эми тизмек боюнча экинчи сабагыбыз. Өткөн сабакта биз силер менен баш мүчөлөр жөнүндө сөз кылганбыз. Бүгүн болсо сүйлөм мүчөлөрү жана айкындоочу мүчөлөр боюнча сабак өтөт экен. Милана, саламатсыңбы? Анда эмесе китебиңерди, дептериңерди, калем сабагыңарды даярдап койгула. Кээ бир жерде биз жана саламатсыңбы? Дээр көнүүлөр болот, мына ошолорду биз бүгүн жасат экенбиз. Жетише албай калсак, кайра китептен карап жазып койсоңор макулбу. Анда эмесе сабагыбыздын максаты сүйлөм мүчөлөрү боюнча маалымат аласыңар дагы. Сүйлөм мүчөлөрүнө мисал келтиребиз, көнүүлөрдү аткарабыз, өтүлгөн темаларды кайталайбыз, элестетебиз, тексттерди окуйбуз. Өзүбүздүн эске сактообузду, чыгармачылык ой жүгүртүүбүздү, ойлонуубузду калыптандырат экенбиз. Албетте тарбиялык максатыбыз кыргыз тилин сыйлоого жана нукураак кыргызча сүйлөөгө, патриоттулукка тарбияланыңыз балдар. Схеманы карасаңар балдар, баш мүчө бул мүчөлөрүнө көз каранды болбойт, башка мүчөлөргө көз каранды болбойт экен. Сүйлөмдүн негизги түзгөн мүчөлөр бул баш мүчөлөр экен. Ээ жана баяндоочу. Айтылып жаткан сүйлөмдүн башка мүчөлөрүнө грамматикалык жактан багынбайт, баяндоочту сан жак боюнча өзүнө баш ийдирип, атоош жөндөмөсүнө турган бул кайсы мүчө? Бул ээ болот экен. Алар жөнөкөй ээ жана татаал ээ болот экен. Ал эми баяндоочу болсо грамматикалык жагынан ээге багынып анын ар кандай абалын тыюнткан мүчө баяндоочу деп атат. Башкача айтканда ээнин кыймыл аракетин көрсөтөт экен. Жетинчи класста өткөндөй силер жөнөкөй баяндоочу, татаал баяндоочу, этиштик жана атоштук баяндоочторду өткөнсүңөр. Айкындоочу мүчөлөр болсо булар аныктоочу, толуктоочу, бышыктоочу. Аныктоочу бул жөнөкөй аныктоочу болот жана татаал аныктоочу болот. Толуктоочу тике толуктоочу, кыйыр толуктоочу, жөнөкөй толуктоочу, татаал толуктоочу болот. Жана бышыктоочу жөнөкөй татаал, сын сыпат алар бөлүнөт э балдар, алтыга бөлүнөт. Сын сыпат, орун бышыктоочу, мезгил бышыктоочу, себеп бышыктоочу, максат бышыктоочу жана сан өлчөм бышыктоочу болот. Эми жалпысын ала алганда сүйлөм мүчөлөрү бул баш мүчө болот дагы жана айкындоочу мүчөлөр болуп бөлүнөт экен. Мен көрүнүп атамбы балдар? Көрүнүп атамбы? Жакшы. Мен өзүм көрүнбөй калдым, ошондуктан сурап атам э. Жакшы. Эми балдар, аныктоочу деген эмне? Аныкточ билесиңер э, толкун сызык менен сызылат, кандай кайсы кимден эмнеден деген суроого жооп берет. Демек буга 8-чи класста биз биринчи черекте аныктоочту, экинчи черекте толуктоочту жана 4-чү черекте бышыктоочту өткөнбүз э. Сүйлөмдө заттын, окуянын зат ордуна колдонулган сөздөрдүн сынын, сыпатын, мүнөзүн, санын, иретин же азаттын башка затка таандык экенин билдирүүчү айкындоочу мүчө. Мисал үчүн алсак, минген атың жакшы ат болсо, алысты жакындай көр. Демек, жакшы деген сөз э балдар, кандай деген. Атың кандай болсо, жакшы ат болсо.
Кандай көрөсүң? Жакындай көрөсүң? Деп бул жөнүндө суроо жооп болуш керек. Эми аныктоочтун милдетин аткаруучу сөз түркүмдөр бар. Сөз түркүмдөр билесиң, зат аттооч, сынат точ, санат точ, ата точ, етиш, атоштуктар жана башкалар, э, балдар. Атоштуктун милдетин зат аттооч аткарат экен. Мисалы, элиндин көркү жер менен, эликтин көркү төр менен. Эмненин жерде биздин аныктоочу ээлик милдетти аткарып атат. Уңгусу эгини балдар, эмне эгин. Дин мүчөсүн улануусу менен, илик жөндөмөсүн мүчөсүн улануу менен биздин аны зат аттоочубуз бул жерде аныктоочтун милдетин аткарып калды. Сынатоочтун милдетин аткарат. Кандай? Жакшы адам эл камы үчүн күйүнөт. Кандай адам? Жакшы. Санаточ. Быйыл 5 мектеп курулду. Канча мектеп курулду? 5 мектеп курулду. Ар кандай кесип ардактуу? Кандай? Кандай кесип? Ар кандай кесип? Биякта аныктоочубуз атоштуктун милдетин аткарып жатат. Атоштук. Солбос өмүр сынбас көңүл болбойт. Кайсы өмүр? Солбос. Кайсы көңүл сынбас? Демек биз аныктоош десе эле кандай, кайсы деген суроолорду эле карап отура бербестен аныктоочтун милдетин аткаруучу дагы сөз түркүмдөр болот экен. Ошондуктан алардын суроосу сүйлөмдө биз өзгөрүп кетет экен. Ошондуктан биз билишибиз керек. Аныктоочтун милдетин зат аттооч, сынаточ, санаточ, ататоч, атоштуктар да аткарат. Бышыкточ балдар. Бышыктоочтун милдетин аткарып турган ар кандай сөз менен грамматикалык жактан башкарыла байланышып, кыймыл аракеттин жөнүн, мүнөзүн, ордун, багытын, мезгилин, себебин, максатын, сан өлчөмүн, ушул белгилерин бирин белгисип турса жана бышыктап турса, бул айкындоочу мүчө бышыктоош деп аталат экен. Алар кандай суроого жооп берет? Кандай, кантип, кайда, кайсы жерде, кайсы жерден, кайсы жакта, кайсы жактан, кайсы жакты карай, кандайлыкта, эмне себептүү, канча, канчанчы деген суроолорго жооп берет. Балдар унутпагыла, бышыктоочу маанисине карай алтыга бөлүнөт. Алар төмөндөгүлөр. Эми жерде азыр мисалы менен бар, мынакей. Бышыктоочу алтыга бөлүнөт. Бул сын сыпат бышылточ. Мен абдан тез чуркайм. Мен кандай чуркайм? Абдан тез. Демек бул сүйлөмдө абдан тез сын сыпат бышылточ болду. Сындадык э балдар, кандай чуркайт? Тез чуркайт экен. Орун бышылточ. Эртеси күнү ысык көлгө жеттик. Демек бышылтоочубуз бул жерде ысык көлгө кайда? Бул жерде каяка жеттик? Бышыктап атат ордубузду. Биз ысык көлгө жеттик. Мезгил бышыкточ бул убакытты билгизет. Мезгилди көрсөтөт. Качан? Эртең мененки саат 5:00 баштап автобустар иштейт. Канчадан баштап автобустар иштейт? Бул жер бышыктоочубуз мезгилди көрсөттү. Себеп бышыкточ. Көп адамдар оордан жабыр тарткан. Демек адамдар эмнеден жабыр тарткан себебин көрсөтүп атат. Оорудан э балдар. Жана максат бышыкточ коңшулар жаңы төрөлгөн баланы көрүүгө үйгө келишти. Демек үйгө коноктор келишти эмне максат менен? Баланы көрүүгө балдар э? Көрүүгө. Сан өлчөм бышыкточ мен баланы дегенде кызыл менен белгилебей калыптырмын. Бул жерде максат бышыкточ баланы көрүүгө. Сан өлчөм бышыкточ бул санын көрсөтөт. Асан аларда арада өнөрлүккө 15 жолу катталды. Канча жолу санын көрсөтүп атат? Канча жолу катталды? 15 жолу. Кийинки балдар. Толукточ. Дополнение деп которулат э орусча. Грамматикалык мамиле катнаш жагынан баяндоочко башкарылып кыймыл аракет багытталган тике же кыйыр объектини көрсөтүп турган айкындоочу мүчө толуктоош дейбиз.
Толуктоо сүйлөм тизмегинде кимди, эмнеге, эмнени, эмнеге, ким менен, эмне менен, ким турал, эмне турал деген суроого жооп берет экен. Тике толуктоочко токтолуп кетсем, заттын атын белгилөө менен кыймыл аракет багытталган тике объектини көрсөткөн мүчөнү тике толуктоош дейбиз. Мисал менен далилдейли. Жамиля ошол күнү үйдөгүлөргө тамак даярдаган болчу. Ким Жамиля эмне кылган? Даярдаган болчу. Эмнени даярдады балдар? Тамак даярдады. Бул жерде тике айтылган кыймыл аракет эмнеге багытталгандыгын биз ушул үч аркылуу биз билдик. Ал эми кыйыр толуктоочу. Кыймыл аракет кыймыл кыйыр багытталган объектини көрсөткөнүчө кыйыр толуктоош деп аталат. Кыйыр толуктоуч, бышыктоуч, жатыш, чыгыш жөндөмөлөрдөн турат жана ал менен жөнүндө тууралуу үчүн карай, карата, көздөй деген сыяктуу жандуу сөздөр аркылуу келет. Башкача айтканда биз силер менен сүйлөмдү талдап жатканда толуктоочту оңой табабыз. Себеби аларды биз кыйыр толуктоочтор көп кездешет жөндөмө мүчөсүн бере коебуз балдар. Ал шамбеттен катталган. Демек ким ал эмне кылган алган кимден шамбеттен десек бул жерде жөндөмө мүчөдөн турат дагы биз дароо аны толуктоочу экенин белгилеп алдык. Жалкоого шылтоо көп. Кимге жалкоого? Улата балдар түшүнүктүү болуп атабы? Милана, рахмат. Толуктоочтун милдетин аткаруучу сөздөр болот балдар. Рахмат Жамил. Демек зататоош сөздөр менен дагы милдетин аткарат экен. Мисалдан байкайбыз кандай аткарат. Каныбек самсагымды көз алдына элестетти. Каныбек чыгармасын окуп элексе, бирок мен ошол чыгармадан мисал келтиргим келди. Демек зататоч ким самсахун уңгуга уңгу болсо самсахун болот э бирок бул жерде жөндөмү мүчө кимди деген мүчөнү уласак бул жерде самсахунду деген сөзүбүз толукточ болуп калат. Ызгардуу муздак жел согуп тоо тоону туман чалыптыр. Демек эмнени тоо тоону? Бул жерде тоо деген сөз зататоч ага ну мүчөсүн улану менен биздин жөндөмө мүчө улану менен эмне болду? Зататоочтук милдетти толукточ аткарып калыпты. Заттык мааниде колдонулган сынатоош сөздөр. Жибектин жашылын коюп кызылын ал. Сарыдан кызылы жакшы. Ататоош сөздөр. Аны эч кимибиз тана албай турган болдук. Чынбы жолдоштор? Ататоочу билесиңер заттын атын атабайт. Ал, мен, сен мына ошол сыяктуу аны кимди? Аны толуктоош болду. Акылдуу ката кетирсе өзүн жемелейт. Акмак ката кетирсе жолдошун жемелейт деген макал бар экен. Бул жерде дагы ататоочубуз кимди жемелейт? Өзүн жемелейт. Кимди жемелейт? Жолдошун жемелейт дедик балдар. 70'ten 80'ге жетип калган башым бар. Бул жерде санатоош дагы толуктоош болушу мүмкүн экен. Канчадан 70'ten 80'ге жетип калган башым бар. 35'ке 40'ты кошсо 75 болот. Канча болот? 35'ке 40'ты кошсо, 35'ке 40'ты деген бул жерде биздин санатоочубуз толуктоош. Толуктоочтун милдетин санаточ аткарып калды. Мунун баардыгын эми биз сабагыбызда тексттен жана белгилеп толуктап бышыктайт экенбиз. Ырыс алды ынтымак кыргыз эл жомогу бар билесиңер. Китебиңе дарсыңар мына ушул жомок бар экен мына ушул текстти мен алдым. Албетте текстти баштар мурда мен жаңы сөздөр менен тааныштырып кетким келет. Кайгыр Бола, бооланган, сындыра албады, ким болсо да,
Katıl albay, ırıstı ok akıl, sıdırım, tamçı, canırat, sandın malı, betege, жана ырыс алды ынтымак деген текстти окуңуз. Мен окуйм, ушуга жараша суроолор болот. Мен кээ бир жерин өзүмдүн дагы бир варианты менен өзгөртүп койдум. Силердин текстте мисалы үчүн балдар чырпыкты терип келсе, менин текстимде карыя уулдарына чырпыкты тоодон алып келет. Мына ушундай өзгөрүүлөр бар, бирок мааниси берейин деген ою o boşuş, tarbiyalık manisi bardıkça. Irız aldı ıntımak. Şastya в чем, ребята? Kanda oturlat. Irız aldı ıntımak. Oruç çağında oturlat. Uşul camok. Kim ayıp kod? Ana. Дружбе. Aynusqa azamatsın. İlgeri bir kariyanın toğuz oğlu boldur. Baldarı atasının akılını upay. Çoğuk içinesin салап, кичинеси чоңуна акырая карайт. Ушул эки сүйлөм түшүнүп эле болду да, балдар? Же орусча которуп берейинби? Түшүнүктү. Бирдиги жок тогуз баланы, бирдиги жок это у них не было единства, да? Бөлөк кишилер уруп кетет. Атасы балдардын кылыгы жөнүндө терең ойго түшөт. Эч айла болбогон соң, чал өзү тоого барды да, үйүнө чоң тутам табылгыны же болсо чырпыкты көтөрүп келип балдарын жоголтуп алды. Кана балдарым, күчүңөрдү сынап көрөйүн. Мына бул чырпыкты тоо менен сындыргыла, деди. Тогуз уулдун ар бири кезектешип күчүн сынады. Бооланган чырпыкты эч кимиси сындыра албай, акыры шалдайы туруп калышты. Карыя чырпыктын боосун чечип, эми бирден сындырып көргүлө, деди. Балдары чырпыктарды ошол замат чарт-чурт бөлүп, мына сындырдык, деп мактанышты. Абышка балдарын отургузуп алып, нускалуу сөз баштады. Мен силердин келечегиңерди ойлоп капа болом. Душманыңар көп. Эгер ыркыңар жок болсо, душман силерди жанагы жалгыз чырпыктай барча бурч сындырып коет. Ал эми бооланган чырпыктай бирдиктүү болсоңор, сындырмак түгүл, силерди эч ким майтара албайт. Менин айтарым ушул, деди. Көп узабай абышка өлүп калды. Балдары акылга келип, бирдик менен оокат кылып, касташкан душманды жеңип, артык дүнүйөсү болсо, бейбечарага берип, ынтымактуу турмуш өткөрүптүр. Мына ошондон кийин ырыс алды ынтымак деген сөз ошондон калып калган экен, балдар. Жомок түшүнүктүү? Анда эмесе суроолорго жооп беребиз. Так, Милана, биринчи суроо. Кимдин тогуз уулу болуптур? Карыянын тогуз уулу болуптур. Мен бул жерде сүйлөм мүчөлөрүнө туура сүйлөм мүчөлөрүнө ажыратып койдум. Көңүл бөлүп көрүп алсаңар, бул жерде сүйлөмдү синтаксистик талдоо жүргүздүм. Болуптур, бул эмнеси балдар? Сүйлөмдүн эмнеси болот ошондо? Карыянын эмнеси? Уулдар болуптур, бул сүйлөмдүн баяндоочулугу. Эмнеси? Жок, болуптур. Это будет что? Баяндоочу, э? Баяндоочу. Уулу ким? Уулу карыянын. Кимдин карыянын? Бул эмне болуп атат? Жөндөмө мүчө болуп атат. Тогуз бул жерде. Тогуз это будет бышык дочь. Бышык дочь. Санын белгизе алат. Кийинки балдары атасынын акылын угуп ынтымактуу экен. Алар ынтымактуу экен балдар? Балдары абдан ынтымактуу экен? Жок, туура. Балдар атасынын акылын укпайт деген мен сүйлөм жаздым бул жерде.
Демек бул жерде укпай сүйлөмдүн баяндоочу туура элдер, кимдер балдар, балдар эмне кылат? Укпай, атасынын акылын бул жерде кимдин атасынын мен толуктооч кылдым, эмнесин акылын толуктооч кылдым. Балдарына кайгырып карыя эмне кылды? Карыя тоого барып чырпыктарды чогултуп, азамат Жамил тоого барып келди. Эмне кылды? Чогултуп келди. Ким? Карыя. Карыя кайда барды? Тоого бышыкточ. Эмнелерди чырпыктарды? Азамат, сен синтаксис талдоону билет экенсиңер, э? Атасы чырпыктарды эмне кылып сындыргыла деди? Эмне кылып сындыргыла деди? Бооланган боюнча сындыргыла деди. Ата балдарынан чырпыктарды сындырууга буйрук берди деген мен сүйлөм түзүп койдум. Эмне кылды? Буйрук берди сүйлөмдүн баяндоочу сындырууга буйрук берди. Ким? Ата сүйлөмдүн ээси. Кимдерге? Балдарына буйрук берди. Эмнелерди сындырууга буйрук берди? Чырпыктарды. Байкасаңар мен баяндоочтон кыймыл аракеттен анан ээге суроо берип атам, толуктоочуга суроо берип атам, э? Жана акыркы сүйлөм балдар эмнени сындыра алышкан жок. Балдар чырпыктарды сындыра алышкан. Азаматсың Жамил. Демек эмне кыла алышкан жок, сындыра алышкан жок. Кимдер? Балдар. Ээси сүйлөмдүн эмнелерди? Чырпыктарды мен толуктоочу кылдым. Балдар, калган суроолорду өзүңөр толуктап тектегенге жазасыңар. Мен ушундай кылып макулбу? Муну мен кошумча силерге маалымат берейин дегем. Эми сабакты бышыктоо балдар, дептериңерге 6-чы көнүгүүнү жазасыңар. 6-чы көнүгүүнү жазып, мына мен 1-чи абзацты талдап койдум. Ал эми силер болсо үйдөн балдар, үйдөн 3-чү жана 2-чи абзацтан бирден сүйлөмдү алып түшүнтүп талдап көргүлөчү, э? Кана күн себелеп жаап өттү мынакей. Астын синтаксистик раз талдоо кылып эмне жаап өттү күн? Күн эмне болду? Жаап өттү, э балдар? Ээ баяндоочун таптык. Биринчи сүйлөмдү талдаганда ээ жана баш мүчөлөрдү табасыңар, ээ баяндоочторду. Андан кийин айкындоочу мүчөлөрдү табасыңар. Мынакей жаап өттү эмне балдар? Күн, э? Күн кантип жаап өттү? Себелеп. Мына ушундай кылып силер талдоо жүргүзөсүңөр. Үйгө тапшырма болсо мен Якласска силерге тесттик тапшырмаларды жазып койдум, карайсыңар. Андан тышкары мынакей жогорудагы 6-чы көнүгүүнү мынакей мен 3 сүйлөм коюп койдум. 3 сүйлөмдүн бирин же болбосо өзүңөр каалаган бир сүйлөмдү аласыңар дагы ушинтип синтаксистик талдоо жүргүзөсүңөр. Андан тышкары Якластыгы тесттик тапшырмаларды аткарасыңар. Бүгүнкү сабак боюнча мага суроо барбы балдар? Убактыбыз болуп калды, 1 мүнөт калды. Кына ким айтат? Жок, э? Милана, түшүнүктүү болдубу бүгүнкү сабак? Жок дейт, э? Жакшы. Мынакей сабакты рахмат айыңызга. Балдар, баарыңар катышкыла, Якластагы тапшырмаларды сөзсүз аткаргыла. Мен ошо менен баа коем. Жана кошумча ким мырза Сейит, рахмат, жакшы кал. Кимде ким кошумча баалам десе, мынакей ушул 6-чы көнүгүүнү аткарып мага WhatsApp'тан же болсо почтама салып койсоңор болот. Саламатта калыңдар. Рахмат, Жамиля. Анысы биз 3-чү мүнөт кезигебиз, э балдар. Кийинки саатка чейин жакшы калгыла.
Adel. Hayırlısı var. Yaxşı valla. Kanca olur ağaç şota sarmalılar. Barda ağaç çıkla. Elber sağ. Yaxşı ol. Elber tema çünkü de. Bir yolun. Soru cevabı balar. Şey.